Качан жөнөйсүң, Абдырахман? Азыр 1-2 сааттан кийин. Мына бизнесмен отурат. Каяка кетип атасың, Абдырахман? Иу, Иу. ИЮга кетип атат, ИЮга. Андан кийин каяка барасың? Иу, Хэбэй, Ханчжоу. Ханчжоу, үч жака барат. Чоң бир сделканы жапканы кетип атат. Өзбекстандык бала. Бир күнү чогуу жашайбыз. Ошо студентпиз, Кытайда тил окуп жүрөбүз. Былтыры бул балдар Ханьнанда окушкан, азыр экинчи жолу тил курста окуп жатат. Кытай тилин суудай сүйлөйт, өзүнүн немесинде сүйлөйт. Азыр мен дагы ошол деңгээлге жетем деп аракет кылып атам азырчы. Азыр бизде каникул болуп жатат. Азыр кичине заказдар болсо, заказдарды карап коебуз. Азыр бул бала тил билип, уже кетип атат ар Кытай шаарларына заказдар мененчи, күчтүү күчтүү заводдор менен сүйлөшкөнгө кетип атат. Ошо бизге да насип кылсын. Азыр Кыргызстан менен Кытай дагы өнүгүп жатат, ортодогу көпүрө дагы күчтүү болуп жатат. Не только Кыргызстан, башка мамлекеттер дагы. Балдарыңыздарды ошондой азыр өнүгүп жаткан жака, кытай тилине бериңиздер, кытай тилин окушсун, мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк болот.